Арбагыла, балдар, силер менен көрүшкөнүмө абдан кубанычтуумун. Эфир аркылуу окуп үйрөнүүгө чоң мүмкүнчүлүк түзүүдө. Анда эмесе, бүгүнкү биздин өтө турган темабыз. Физиканын жаңы, өтө кызыктуу бөлүмүнө киришебиз. Анда эмесе, мен силерге жетинчи класстын алгебра сабагын баштаймын. Мына, балдар, бүгүн биз силер менен квадраттык үч мүчөнү көбөйтүүчүлөргө ажыратканды, бөлчөктөрдү кыскартканды, тамырларын тапканды үйрөндүк. Мына ушул маалымат силерге таяныч болот деп ишенем. Кымбаттуу балдар, бүгүнкү биздин сабагыбыздан силер өзүңөр үчүн пайдалуу маалымат алган болсоңор, анда биз өтө кубанычта болобуз. Кийинки сабакта көрүшкөнчө сак саламатта болгула.